келген элден уруксат сурап. Оор келбесе алаканды кызыл чагыңыздар көтөрүлдү көңүл шатыра шатман маанай менен бүгүнкү жакшылык ээлерин той карабызга, салтанат сарайыбызга өзгөчө таланттуу ырчы акын айыбыбыз Акылай Рызбаева эжекебиздин балама деген ырының коштоосунда той ээлерин күтөбүз. Алакан чаап коштоп туруңуздар. Акылай Рызбаева жана той ээлери. Таланттуу акын, ырчы, бир нече китептердин автору. Бүгүнкү өзгөчө жакшылыгыбызды, өзгөчө ыры, өзгөчө өнөрү менен коштоп кирип берди. Ардактуу меймандар, арабызга келген элибиздин жакшы маанай менен кирип келген той башчыларынын урматына дагы бир жолу шаңдурак кол чаап коюп келиңиздер. Ардактуу той ээлери айтып болсун. Мен сиздерге жакшы кечени жакшы сөз менен баштап, кечебизди ачып берерге микрофон сунардан мурун келген жалпы меймандарга, келген конокторго, келген элге мына ушул той берип турган үй бүлө тууралуу тагыраак айтканда жакшылык ээлери тууралуу кыскача маалымат бере кетүүнү туура көрүп отурам. Акылбек агабыз менен Гүлмира эжебиз 2007 жылы таанышып, ортодогу ыйык сезимдердин арты таанышкан эки жашты келечекти бирге тандоого түрткү болгон. 2007 жылдан тарта
12 жылдан бери бирге түтүн булатып, бакыттын таамын бирге таткан үй бүлөнүн бактысына Алла Таала 3 уул, 1 кыз да таа кылган. Мына ошол 3 уул, 1 кыздын ичинен бүгүн ортомчу уулу Имрандын сүннөт тоюн белгилеп турган учур. Аталык энелик парызын аткарып, жалпы жакындарга жакшы кече берип, ак пата сурап турган үй бүлөнүн урматына дагы да бактылуу болуп, дагы да көптөгөн уул кыздарды көрүңүздөр деген батаңыздар болсун. Дагы бир жолу шаңдура болча беришиңиз. Тени тең дош туулган дос келип отурат. Сиздерди сыйлап келген жакындар менен амандаша, саламдаша тилек айтып, бүгүнкү жакшылыгыбызды расмий түрдө баштап бересиздер деген үмүттөбүз. Анда мен аталык милдетин аткарып, жакшы күнгө жакындарды бириктирген, жакшылыкка жар салып, тойго улуу кичүүнү чогулткан Акылбек агабызга микрофон сунайын. Той ээсинин урматына дагы бир жолу болчу. Ассаламу алейкум. Туугандар, достор. Ушунча бизди сыйлап келгениңиздерге рахмат. Ушул конок болуп, ушул дасторкондон даам татып, биздин балдар кыздарыбызга ватаныбызды келип кеткениңиздер. Дагы бир жолу рахматтарыңызды айтам. Рахмат. Кадырлуу меймандар, мынакей жакшылык ээлери тагыраак айтканда Акылбек агабыз келген элге саламын айтып, бүгүнкү жакшылыгыбыздын кожоюну иретинде алгач амандашуу сөзүн айтып, кечебизди ачып берди. Акылбек агабыздын тилегинин ардынан мен өзгөчө бир инсанга тилек узатам. Бул инсан албетте мына ушул Акылбек агабыздын үй бүлөсүнүн коту, бакыты, тиреги, өлөгү, жөлөгү деп айтууга мүмкүн болгон инсан. Үй бүлөнүн ийгилиге жетүүсүнө аял затынын опол тоодой эмгеги талап кылынат дейт. Ошол себептен элибизде мыкты эркектин артында мыкты аял турат деген сөз калган экен. Аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы деп улууларыбыз айтып өткөн экен. Анысы карындай мына ушул Акылбек агабыздын мээримдүү жубайы, балдарынын мээримдүү апасы дегеле жашоосунун маңызы, турмушунун негизи болгон, чыныгы бакыты болгон той кожо экеси Гүлмир эжебиздин урматына шаңдурак болуп жабыңыздар. Мен микрофон сунайын, келиңиз. Урматтуу толкундатам, рахмат чоң ушунчалык сыйлап келгениңиздерге. Буюрса ушундай ачык дасторкондо жүз көрүшүп отура берели. Куш келиңиздер. Рахмат. Албетте жакшылыкка саламын айтып, жакындар менен амандашып өткөн той ээлеринин сүйлөгөн сөзүнөн чыныгы кубанып, чыныгы толкундарып турганы байкалып турат туугандар. Бул деген кубанычтын туу жоксу деп айтылат. Анткени себеби бүгүн жакшылык ээлери жашоосундагы дагы бир бакытын сиздердин жакындар менен тең бөлүшүп отурат. Булар кубанып, булар сүйүнүп отурат. Ошол сүйүнүч узагы менен болсун. Жашооңуздарда дайым ушул сыяктуу жакшылык, кубанычтар гана боло берсин деп келген элдин атынан дагы бир кол чабуу сурап өтөлүчү. Рахмат. Көзүн бакырайтып алып, мына таманда кол чабуу эле тийбиреткен деп атасыздарбы? Ардактуу меймандар, сиздер канчалык шаңдуу отуруп, канчалык шатыра шатман отурсаңыздар, той ээлеринин жүзүндө бизди сыйлап келген элдин маанайы жакшы деген сезим болот. Ошондуктан сиздер жакшы көтөрүңкү көңүлдө отуруңуздар, шаңдуу отуруңуздар. Ал эми той ээлери сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Келген эл менен, тууган дос менен, меймандар менен, улуу күчү менен аралашып, конокторду кенен кесир тейлей бериңиздер. Бүгүн эч ким таарынбай, эч ким капа болбой кетиш керек. Той ээлерин куттуу орундукка жайгаштыралы. Тойлор кут болсун, баракелдер. Деңгээнде сагынды экен. Төртөөлө сагынган окшойт. Калганы баары Кыргызстандан келген. Баары сагынып турат азаматсыздар. Мына
ошол жакшылыктын урматына Кыргызстандан кече эле же мына 5-6 күн мурун аттанып келген Кыргызстандан жаңы келген ага эжелерден барбы? Мына ага калса Кыргызстандан чыныгы кымыз жыттанып, кыргыз жыттанып келген агабыздын урматына той ээлеринин атынан белек беребиз туугандар. Мен алгачкы белекти мындай ширилдик менен баштайынчы. Ага, Кыргызстандан келген конокторду сурасам, биринчи орун кол көтөрдүңүз. Качан келдиңиз? 28-нде. 28-нде бүгүн 4-тү. 6 күн болуптур. Бара келде сиздин жытыңыз каркайлы экендигин жыттап-жыттап Кыргыз жыттанган алыска ала тоозга келген агабыздын урматына той ээлеринин атынан белек. Мен мекенди салынган конокторго суроо салып тургандын себеби мына ушунда турат. Мекенден алыс жүрүп кыргызын сагынган, ала тоозун сагынган, мекенди сагынган боордоштордун урматына мен кадимки деген дардуу кыргыз жердиген ырдыда берейин. Мекенге болгон сагынычтан аз да болсо арылыпмалыңыздар, билген конокторду чогурдай эле сиздер үчүн кыргыз жери.
қыздарға ақша жаушып, қапчы қыздар күнден күнге қалындап байы беріңіздер. О, мен Алла. Рахмат, дәстәр. Жана қол жаппағандар жауап еді. Ақша аламды, не ғана қылбайды, ә? Ал енді қол жаппаған қонақтар күнде жөндеуіңіздерден ақшаңыздар түсіп қалып жоғала берсін. Қол жаппаған қонақтар ошолар жоғалтқан ақшаны сіздер тауып алыңыздар. Дағымайыңыздар. Тамаша болсын албетте қадырлы қонақтар. Ырас бүгінгі жақсылықта тамадалып міндетті мойнымызға жүктелген соң біз келген елге ары сүйлеп, бер сүйлеп, тамаша айту менен бүгінгі жақсылығымызды мүмкін болушунча шаңға бөлүшкө аракет кылабыз. Ага сиздердин жардамыңыздын түздөн түз таасири бар. Андыктан ар бириңиздер активдүү, позитивдүү отуруп бүгүнкү жакшылык элдин кечесин эң жогорку деңгээлде өткөрөбүз деген ою бар коноктор болчу коюңуздар. Рахмат. Анда меймандар келиңиздер, мен мына ушундай жакшылыктын артынан жакшылык элдин куттуктап келген жакындарды ирээти менен куттуктоо кезегине чакырып баштайм. Алгачкы жамаат той ээси Акылбек агабыздын ата журтунан келген туугандар жамааты. Тагыраак айтканда Кайрат агабыз, Чынтемир агаларыбыз баштаган жалп эле ата журт жамаатыбыздар менен аты аталган, аты аталбай калган ата журтка тиешеси бар туугандардын баары сахнага келип бериңиздер. Жакшылык кезегин улап куттуктоо айтып бериңиздер. Баракелде. Куш келиңиздер, ата журттан калып кеткен бейм тиякта. Эжебиз пит-пит деп атат кол менен. Ата журт, куш келиңиздер, тойлор кутту болсун, кубанычыңыздар маарип болсун. Ырас жакыныңыздарды бүгүнкү жакшы күнү менен куттуктап келип отурасыздар. Көөдөндүн түпкүрүндө урмуштаган жакшы тилектерди той ээлерине айтып куттуктап өтөсүздөр. Акыл аке, той ээлери мүмкүн болсо сиздер туугандар сөзгө чыккан кезде мына жерде туруңуздар. Жок, мына ушул жерде туруңуздар. Келген элди анан сиздерди карап жакшы тилек айтканга ыңгайлуу болсун. Мына жерде туруп бериңиздер. Баракелде. Андай болсо мен жамаатка улуу ата микрофон сунайын. Аксакалдатып эки өкүл, бир айым, бир мырза кылып улуу ата тилек айтып, калганыбыз ошол улуулардын сөзүнө кошулуп, анан той ээлерин куттуктап белек тапшырабыз. Ким башласын? Келиңиз ага. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, кутмандуу кечиңиздер менен. Бүгүнкү ушул үкөм акылдын келиним Гүлмиранын ушундай куттуу тоюнда турабыз, сүннөт той. Алла таалам ушул адам баласы кандай алдына каалоо тилектерди коюп ошолорго жетем десе ар дайым ушундай жакшылык күндөргө жеткирсин, тоюңар тойго улансын. Эч качан карубагыла, аруагыла, ден соолугуңар чың болсун. Ушул балдардын күнүгүчүн көрүүлө ар дайым бар болгула, бай болгула. Ушунча алыс жерде жүрөбүз, ден соолугуңар чың болсун. Айыл ападагы атыне урук тууган дегендердин баардыгына жалпы салам. Ушунча кечте отуруп, ушунча тойдо отуруп баардыгыңыздарга бүгүнкү той мааресе, той жакшы, ар дайым жакшылык болсун. Ушунча алтын убактыңыздарды бөлүп, ушунча келип ушул бүгүнкү үкөм акыл менен келинимин кубанычына, батпай турган кубанычына кубаныч кошуп ушунчалык жакшы каалоо тилектерди, жакшы ниет тилек менен келгениңиздерге баардыгыңыздарга чоң рахмат. Тоюңар тойго улансын. Баракелде агабыз айткан ар бир жакшы тилек Алланын кулагына чалынып, той ээлеринин дарегине кабыл этсин дейли. Айымдардан ким кошумчалайт? Анда агалардан бирөөбүз кошумчалап коюп кетчү. Айлы туугандар, куш кесипсиз туугандар, акылкан келин бала. Эдеш, биринчиден ден соолук. Тоюңар той улансын. Дайым ушул жакшылыкта жолу жүрөлү. Тилектер кабыл болсун. Баракелде. Айымдар чын эле сүйлөбөй турган болдуңуздар. Айымдар сүйлөй албай издесе ишениш бир топ кыйын болот экен. Тим боле кара болжолуктар.
Анда тилектер кабыл болсун албетте. Той ээлерин куттуктаңыздар, белек тапшырыңыздар, эстелике сүрөткө түшүп анан орундуктан орун алып бериңиздер. Баракелер. Тилектерин Кудай кабыл этсин дейли. Анан белектердин арасынан мен момундай жакшынакай белек алып чыктым. Бул Москванын турмуш шартына ылайыкталган белек экен. Өзгөчө жумуштан чарчап келип тамак жасаган жеңелердин өтө чоң жардамчысы болчу да экен. Картошка, пияз баарын туура берет экен. Арабыздарчы ыңгайлуу экен да. Мен азыр табышмага айтайын, мен айткан табышмакты туура тапкан адам ушул ыңгайлуу белектин ээси болот. Анда табышмага кулак салыңыздар. Бул табышмактын жаптырмагы бир эле сөз эмес, бир нече сөздөн турат. Анда жакшылап ой жүгүртүп таап алышка аракет жасаңыздар. Эки күлүм тең жүгүрөт, чаң чыгарбайт. Бир карышкыр эки кой жейт, кан чыгарбайт. Бул эмне ким айтат? Эки күлүм тең жүгүрүп чаң чыгарбайт. Бир карышкыр эки кой жейт, кан чыгарбайт. Кайчы чүпүрөк, кызыл чүпүрөк эсе. Өзүңүз кайчы? Кимде кандай пикир бар? Бир карышкыр эки кой жейт, кан чыгарбайт. Ушул үй бүлөгө тиешеси бар деп айтайын. Оп, айттымбы аял кишиге сразу. Аял киши. Келини баласы кайнебеси. Аялы келини баласы кайнебеси. Ким карыштырып жатат? Келини баласы кайнебеси. Мен айткан табышмага байланыштуу дегенче жана жүгүргөндөрү анан той жегиттерине байланыштуу айтат. Керекти мен келинчегиме апарып берем айтып коем. Алып бара бер дейт, баары ыраазы. Силерден акча кеткен эмес да. Жок, жокпу? Карым. Мына эжебиз көрбөтөрдү. Тиш менен тил дейт. Жок, оюн айтты жакшы бирок. Тиш менен тилдин мына үй бүлөгө кандай байланышы бар дейм. Тилден тил байланышы бар эмеспи? Демек жооп жок. Эки күлүм тең жүгүрөт, чаң чыгарбайт. Кандай? Пылесос дейт. Касапчыга мал кайды, кара ичкиге жан кайды. Мынау келекти. Мына ушулага болса берейинчи. Бир кол жаап коюңуздар. Себеби 30-40% жакындашты да кичине баягы башатын баштай алды десем болот, аягы менен күйөсү эмеспи деген үчүн. Эки күлүк тең жүгүрөт, чаң чыгарбайт ата эне. Бир карышкыр эки кой жейт, кан чыгарбайт баласы анан эненин сүтү. Рахмат. Бул табышмактын жардырмагы менен айталы дегенибиз, мына ушул үй бүлөнүн дагы да болсо бактысыз жанып дагы да көп көп уул кыздарды көрө берсин деген тилектебиз. Тойлор тойлансын,
кечебиз талга карай уландала. Мен алдыңыздарга дагы бир жамаатты тилек айтуу үчүн чакырайын. Мына ушул жамааттын куттуктоосунун артынан келген меймандар алдыбыздагы даамдуу тамактарды аягына чыгарып тамактанып болгон болсо, мен жалпыңыздар үчүн бий баштайын. Андыктан эртерээк тамактанып, эртерээк курсактарын тойгозуп, ошол алдыдагы шаңдуу бийге артыңыздар даярдык көрүңүздөр. Алдыңыздарга чыкчу кийинки жамаат. Акылбек агабыздын төрүнүн көркү болгон кадырлуу, сүйгөө, кайын журту жамааты тагыраагы Гүлмира жеңебиздин төркүнү, туугандары, жакындары. Белгилүү куудул, парадис кыргыз элинин өзгөчө өнөрүнүн таланты деп айтайын, Жаныбек Аптокуров ага юз баш болгон, Болот агаларыбыз коштогон, жалпы эле Гүлмира жеңебиздин туугандары. Имрандын тага журту жамаатыбыздан билгенибизе. Өзгөчө жамааттын тилегине көңүл бурууга чакырайын. Жамаатты баштап чыккан Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти, куудул, парадис Жаныбек Аптокуровдун жакшы тилеги менен баштайлы. Бир кол чаап коюңуздар. Ассаламу алейкум, урматтуу агайын туугандар, азиз меймандар. Мына бүгүн силердин башыңыздардан бириктирип автостоп менен жайып менин бие балам акын бөлөм Гүлмира Баймармыт болсун, ошо элден баталайын деп ушу тууган жакын адамдарды чакырып отурасыңар. Баймармыт болсун дагы бир жолу. Дайым ушундай дасторгондун үстүндө, жакшылыктын үстүндө, тойлордун үстүндө жолугушуп жүрө берейли. Дагы эмне демекчимин? Бүгүнкү Имрандын сүннөт тою. Мына биз тойлорду айтабыз. Эки жаш үйлөнсө өмүрүңөрдө биринчи жана акыркы жолу боло турган тойду айтылып атат да. Үйлөнүү той ал кайрыла кайтадан калып атат ал той. Биринчи жана акыркы жол эмес, экинчи жол, үчүнчү жол да болуп калган тойлор болуп атат. Ал эми Имрандын бүгүнкү тою өмүрүндө биринчи жана акыркы жолу боло турган тойдо бул. Мына бир кыргыздын үйүнө Япониядан бир мейман келип калса, мен сени жүр Японияга алып кетейин десе, жок мен быйыл бара албайм, эмнеге десе, мен баламы отургуза элекмейин депти. Десе балам канчага чыкты десе, 7ге чыкты. Кандай 7ге чыкса отура элек сенин балаң? Десем силерге кантип түшүндүрөйүн, силер баягы силерде балдар кантип көбөйөт десе, компьютер аркылуу дептир да. Десе сага да түшүндүрүп турбосун, мен ушу баламдын компьютерин кесеңдедим. Ошо окшоп Имрандын биринчи жана акыркы жолу боло турган бул сүннөт той ошо Имрандын үйлөнүү тоюнда келели, Имрандын баласынын тоюнда бешиктерге келели, дайым ушундай жакшылыктарга жолугушуп жүрө берели. Улуу инсаныбыздын айткан тилегин Алла Таала кабыл этсин. Анда туугандар уланталы ким кошумчаласын келиңиз. Мен Гүлмирага ата тарап, бул Гүлмирага апа тарап. Оппозиция деп атат. Мен да ошо сөздөрү угушулам. Эмне дейм? Тынчылык кала, ушу балдардын өмүрү узун болсун. Ата энеге мээримдүү, жакшы балдардар болсун да. Анда калганыбыз тилектеш бололудагы той ээлерин куттуктап, белектерин тапшыралы, эстерикке сүрөткө түшүп, анан артынан агай ырдап бересиз го дейт. Ырдап бербесеңиз анан сиздин ырдабаганыңыз сүйлөгөнүңүздүн эмне кереги бар анда сиз ырдабасаңыз? Рахмат, бир кол чаап коюңуздар баракелде. Жаныбек Аптокуров баштаган жаман. Жалпы тага журттун жакшы тилегинин артын Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Парадис
Ürçe Canbek Aptokurov özünün önerimine ulansı bir olçağa koymuşlar. Canbek Aptokurov. Tamamımızdan На сором байга президентке коюп жүргөндө бир ыр жаздым эле ушу сиздерге кийин эле болуп калды болуш керек ошолордон баштап берейин. Кыргызды уят кылбай кыйындар жандаса экен мурдагы шайлоого окшоп сексени барбаса экен жамбылдар барбаса экен оштуктар башкача экен акасы сатпаса экен элине иштей турган сооронбай шайланса экен бул акем башкача экен жүрөгү таптаза экен түндүгүм түштүк дебе элдерден башкача экен чын эле чын эле ай сооронбай шайланса экен чын эле чын эле ай сооронбай шайланса экен деп шайлоонун алдында шайлоонун алдында ушинтип бир ыр жаздым дагы руководитель аппарат Осмоналиева Кылбек деген менин классташым эле ошого видеодон жөнөтүп койдум эй мынантип шефке мынантип ыр жазып койдум десем акыл сооронбайке кап кириптир да шеф мынантип менин досум сизге бир ыр жазып коюптур деп видеодон коюп берсе ырды угуп бүтүп алып сооронбайке дептирмиш кысталак ака деп коюпаптыр а дедимиш эми ака десең да өзүбүзгө болуп калабай элдин атынан ырдап келдим пароль ырдап берейин а белким ырдайды мындайды угуп эле жүрөсүздөр да мына москвага баардыгы баары бир келип кетет экен да бул москвага келбейм дегенде эле бир келип кетет экен ушу москвада жүрүп кыргызстанга барып ушу балдардан сурап эй ким популярный болуп атат десем нурлан насип менен самара каримова деп анан эмне булар экөө үйлөнүп алдыбы десем жок экөө бир ыры менен популярный болуп атат деди ырымды көрсөң андай деле мааниси жок экен илгери бир өзбектердин киносундагы ыр экен ошол ырга бир пародия жаздым эле ошону ырдап берейин нурлан насип ырдап атат дейт самара жаматкан таңдай асан экем өзү кандай кандай кызганбайбы андай жүргөн жерим өзү бош бекен саунасы бүгүн бош бекен кетпейлиби жеңем айтыңыз кандай десе самара жооп берип атат дейт нурлан насип болсоң апай сендейлерди көргөм далай канча кызык багың андай балдарымдын өзү урматко асан экең мага кымбатко көзүңү кыспай жүргүм сен анда анда мага эмне кылуу керек жалжактабай жакшы жүрүү керек үйүңүзгө коркпой баруу керек өз ажамым менен өлүүм керек көзүңүздү жатка ыйгарбай өзүңүздү бекер кыйнабай асан экең менен болоюн бирге асан экең менен болоюн бирге
Мына Баткендиктер жип көрсө эле Атамбаев келди деше берет экен да. Ал Баткендик бир бала аябай кыйналгандан мен Баткен алыс болуп калып көп деле кабар албай жүрүштү да биздин депутаттар биздин чоңдор деле. Ошол бир Баткендик бала аябай кыйналгандан Элмирбек Иманалиевдин Аруу затым дегендерин мына жерде алат экендей. Арманымды мен айтайын ырменен, жыйырма жылдай биз кыйналдык чырменен. Чоңдорума суранарым бир жолу, чек араны тосуп койчусуң менен. Тажиктердин чек арасызым болу, а биздики куурап калган чын болу. Арман басты дүнүйө айрылганча үйүмө, кагылайын Мамат акам, айбалайып бизге бир жол. Үч төрт тажик сойлоп кирип үйүмө, бир заматта ойрон басты дүнүйө. Баткениме көрүп калсан жип берди, Атамбаев келдиби деп сүйүнө. Өзбектердин чек арасызым болу, а биздики куурап калган чын болу. Арман басты дүнүйө айрылганча үйүмө, кагылайын ананайын. Депутаттар бизге бир жолу. Үйдө кечке камалып жатышты да булар. Партиялар каалагандай калчады, элдин баары шайлай берип чарчады. Москвага канча кыргыз узатты, эми билбейм жоготобуз канчаны. Кыздарыбыз ойлогону пул болу, күйөө балдар ким экени сыр болу. Кудай бизге эс берсе кытайларга кеткенче, кагылайын мен алайын карындашым ага бир жолу. Кагылайын ананайын чуага чыга бир жолу. Рахмат Жаныбек Аттокуров агайыбыз болду баракенде. Анакай белек болсун, неберелерге көтөрүп алыңыз баракенде. Тойдор кут болсун, агайыбыз кайыр кол чаап коюңуздар. Рахмат. Эми коноктор келиңиздер, мен дагы бир табышмак айтайын. Тапкан адамга мына ушул белекти ыйгарам. Бир аз тамашага буралы. Кадимки биз турмуш тиричиликте колдончу помидор, помидордун кыргызчасы эмне ким айтат? Помидордун кыргызчасын тапкан адамга белек беребиз. Кана ойлонуңуздар. Помидордун кыргызчасы. Я. Кызым тап. Кызым тал дейт жок. Помидордун кыргызчасы эмне ким айтат? Өткөндө бир тойдо бирөө кызым тоголок дейт. Анысы артындай агай жакындатып атат. Кимде кандай пикир бар, ойлонуп көрүңүздөр. Помидордун кыргызчасы. Thank you.
Помидордун кыргызчасы кызанак. Кызанак дейт. Туура эмес. Помидордун кыргызчасы. Ошо помидордун кыргызчасы. Интернетте отырады, бетіп қолады. Аға, үстіне жәрі? Жалам, интернеттің скорасын ашарла келу аға мен. Помидордың қырғызшасы Батинча болды кен туғандар. Батинча. Мен бұл білетті кейінгі тауышмаға қалдырайын деген ой болды не, бірақ ұрас көтеріп шыққан соң әттеп бір есін табалы, кейінгі қысқаша тауышмаға көңіліңіздерді бұрайын. Ұшыл еле тұрмыш тіршілікте қолдоңчу заттарға байланышқан тауышма. Семіз, бірақ майы жоқ, терісі бар, сөгі жоқ. Бұл әміне кім айды? Семіз, бірақ майы жоқ, терісі бар, сөгі жоқ. Кардошка келді қолша қойыңыздай. Мұна ұлды дейтсіз қойыңыздай. Рахмат қарай келді. Рахмат. Емі қонақтар келіңіздер, мен әзір бір жамаатты сөзге шақырам. Мұна ұшық жамаатты құттық тоғысынан кейін меймандарымыз тамақтанып, құрсақтарын той қозып, даяр ол қалан сияқтанат. Сіздерге тамақ келді ме? Келілеп бе? Отырып сіздерді қарап қойам. Анда қуанышелерін құттықтап жақсы тілегін айтып өту үшін Ақылбек ағамыздың жалпы таға жұртынан келген жақындар меймандар келсін. Нұрлан ағамыз бастаған жалпы ілі таға жұрт жаңа бөлелер жамаатыңыздар мені сахнаға келіңіздер. Жақсы тілегін кезек ұла беріңіздер. Алдырақ, кішкене алдырақ шығып алыңыздар. Мына мына жерге келіп алыңыздар. Андай болса, Ақылбек ағамыздың жалпы таға жұртының жақсы тілегіне көңіліңіздерді бұрала тыныштықты сақтап, құлақ салып беріңіздер. Ақсақалдата екі өкіл тілек айталы қалғаныңыз тілектеш болып той өнерін құттықтайды. Кім баштап берсін? Келін жаным. Ассалаумағалейкум қонақтар. Ақыл келін әрдайым шықпан ұлыла. Тойларда тұрған ұлымардың құрметін, қызымардың қызматын көргіні әрдайым. Балдардың жақшылықтарының көбілі дайын тойлықты жолышайды. Балдарға, қыздарға, жалын жақшылықтарының жақшы алғы қыжекеттерден алғы қызырдан болсын егілікті, дайын егілік, той жақшылықтар болу ерсін. Қысқа да сөйлеп қойып. Қауыр болсын, сіз сөйледіңіз бұл шай? Анда айтылған тілектер қауыр болсын. Қошымшар айтырғандар бар ма? Қысқаша қошымшар айтырғандар тілектеш болады. Қошылауыз дейді. Анда той өнерін құттықтаңыздар, білек тапсырыңыздар, естелікке сүрет көтші бар ана орындықтан орын алыңыздар бар екен де. Саған жұрттық дейі қауыр болсын дейді. Қызына шерік қылып, Алла Тағала ұшыл үйбілігі қыз берсін деген қонақтар Гүлмереженің артына тізілеміз. Дағы
уулду болсун, уул көрсүн деген коноктор Акыл агайыбыздын артына тизилебиз. Ал эми эгиз көрсүн деген коноктор табадан тушуна тизилиңиздер. Кимдин канчалык деңгээлде кандай ниети бар экенин байкайбыз. Маэстро музыка баштап туруңуз бар экенде. Мен оңго чейин санайм. Бир. Эки. Үч. Төрт. Менин тушума дедим. Көл бири жакта карактер карап калсаңчы. Эгиз э, эгиз. Сиздердин артыңызда жазылган инсандардын баары бул жак сиздерди муун көрсүн деп, бул жак кыз көрсүн деп алем. Мен ортодогу меймандар эгиз көрсүн деген тилектер менен келип отурат. Жакшы тилек жарымыбыздын келибизде. Ошол жакшы тилектерди ылайым Алла Таала ушул үйгө кабыл кылсын деп туруп амин деп коюңуздар. Эми той ээлерин орто калалы дагы шаңдуу би баштайбыз. Сиздердин алдыңыздарга мен таланттуу ырчайыбыз кечебиздин башында той ээлерин арабызга жакшына кайнары сезим менен кошуп берген Акылай Рыспай эжебизди чакырайын. Баарыңыздарды бийге чакыртып келиңиздер. Баарыңыздарды бир шаңдуу бийлетип өтсүн.
Жанбек Атокуров агайыбызга кезек берген келебиз. Рахмат. Кесине 80-дык деп айтылат биз 90-дык деп айтылат. Дел берим дегендер бир бар.
Kana kardeşi şuna da geçti. Атанан той элерин жана келген элди куттуктайт алдыңыздар да Гүлфия Заидованы тосуп алыңыздар. Кол чабылар Карагулжанын кызы, Карагулжанын элчи кызы. Сизден чыгырдай. Кутмандуу кечиңиздер менен тоюңуздар кутту
Yeah.